Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Мына, достор, 12 декабрь, түнкү саат 10. Жестко авария Черемушкада. Астагфирулла. Больницага кетишти уже. Больницага төртөө кетти, үч аял кетти. Бир лялечка кетти, жаш бала кетти. Секин эле айдагыла, туугандар, каяка барасыңар шашып? Астагфирулла. Өзгөндөгү кырсыкта эки киши жана бир ымыркай көз жумду. Оштун жол милициясы кызматы кырсык 12-декабрда саат 22:20да болгонун билдирди. Алдын ала маалыматтар боюнча, Тео Матиз автоунаасы каршы тилкеге чыгып, Kia K3 менен кагышкан. Биринчи автокөлүктөгү үч киши көз жумуп, дагы үч киши ооруканага жеткирилген. Автоунаалар айып короого токтотулуп, чогултулган материалдар тергөө кызматына өткөрүлгөн. Булак, Спутник KG. Бишкекте кафеде кыздар мушташып, тынчтандырганы келген ГБР менен милицияны да уккан эмес. Окуя 13-декабрга караган түнү Сухэ Батыр көчөсүндө жайгашкан эс алуу жайында болгон. Жыр салгандарга алгач тез чара көрүүчү топ келип, бирок ызы чууну баса алган эмес. Андан соң милиция чакырылып, анда да кыздар кызматкерлер менен айтышып, сөгүп, айласын кетирген. Натыйжада майда бейбаштык беренеси боюнча 31, 30 жана 20 жаштагы үч кыз кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Булак, Спутник KG. 2025-жылдын 14 декабры саат 1, Ош Бишкек автоунаа жолунун 146, 144 чакырымда автоунаалардын тыгыны пайда болгон боюнча иш чаралары аткарылды. Азыркы убакта жол тейлөө ишканасынын жол көзөмөлдөө кызматынын иштеринин натыйжасында жолдогу тыгындар баардыгы жоюлду. Азыркы убакта жол ачык, эки тараптуу автоунаа тыгынсыз өтүүдө. Баяндаган Чүй областынын Жол куралдар министрлиги башкармалыгынын ыкчам тобунун башчысы полковник Имашев. Баштапкы төлөм жок Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз: батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.